Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Сиздер менен элдик дарыгер Алишер ажы. Каерден келдиңиз? Куршаптан. Куршаптан. Бул оору менен ооруганыңызга канча болду? 2 жыл. 2 жыл. Каерлерде көрүндүңүз? Ошто евроклиникага. Доктурлар эмне деп диагноз койду? Доктурлар Бийигирээк сүйлөң. Доктурлар Паркинсон деп диагноз койду да. Моюндар чектелип калган, бурулбай, э? Моюндар бурулбай калды. Азыр бир кыймылдатыңчы. Азыр кыймылдап калды. Кыймылдап калдыбы? Жакшы, кудай берди. Колдоруңуз дагы чектелип калган, көтөрүлбөй, э? Көтөрүлбөй калды. Көтөрүңчү. Көтөрүлүп калды. Биягындагы. Башыма жетпейт эле. Отуруп туруштарыңыз кандай эле? Отура албайт элем. Турабыз. Турайлычы. Тике туруң. Кайра отурабыз. Турдук. Ушинтип отуруп тура албай калдыңыз эле, э? Мынтип тура албай калдым эле. Алла шыфа бергени чын болсун, ака. Сизге тынччылык, сак саламатчылык, ошондой эле бейпилчилик каалайбыз. Моюнду буруң оңго солго. Бул Полбон ака зыңкыйган эле жигит экен го. Жаңасы. Жана турушу паровозго окшоп, моюну кыймылдабай калган экен. Жанагы сүзөгөн букага окшоп калган экен, эки жака бурулбай. Кудай берди, ака, мына. Зор, зорсуз. Таш ыргыткандай болуп ыргытып көрүңчү. Болду. Ушундай ыргычу беле кол? Жок, ооруп жүрөт. Шыфа берген чын болсун, ака. Аман болуң.